тапшырма бергенмин. 3 тапшырма жасадыңыздар, Эми мен жасадым дейт. Сейирбече жасадым дейт. Каниет жасаптыр. Нурзат Кутмантаң. Толук аткарбадым дейт Чынара. Шайыр эже мен дейт. Так, жаңыл эже жасадым дейт. Азаматсыз жаңыл эже. Кутмантаң Зереже. Кыз жибек мен дейт. Бегайым жасадым дейт. Азаматсыз. Түшүнгөнүмдү жасадым дейт эжеке. Теперь мынакей жасагандар бир барак алып, ошого сиздер өзүңүздөргө бир адамды тандап, эң жакын көргөн, эң жакшы көргөн адамыңыздарды тандап, ошону элестетип пункт менен жазып чыгыңыздар дегем. Например, биринчи мен кызымды тандап, кызыма кандай забота жасайм, кантип жакшы көргөнүмдү көргөзөм депчи. Первое, мен кызыма күнүгө мен сени жакшы көрөм деп күнүгө айтам. Күнүгө мен кызымды кучактап сүйүүмдү билдирем. Күнүгө кызыма мен жакшы көргөн тамактарын жасап берем деп мен ошо по пунктам жазып чыккам. Эми сиздер дагы ошентип жаздыңыздарбы? Ким ошентип жазды? Аткарды тапшырманы. Мен аткардым дейт Лазакат эже. Мен дейт. Күлүп эже. Эми ошол жазып чыккан пункттарды кантип эмне деп жазсаңар, ошону өзүңөргө колдоносуңар. Ошол мен дейт. Ошону түшүнүңүздөр, Ошону өзүңүздөргө колдоносуздар. Эмне деп жазсаңыз, мен аракет жасап жаздым дейт. Азаматсыз ошону өзүңүздөргө колдоносуздар. Эмне деп жазсаңар, ошону өзүңөргө колдоносуңар. Себеби эң жакшы көргөн адам, эң жакын адам бул силерсиңер. Ким жасабагандар бүгүн да жасасаңыздар болот. Себеби сиздердин эң жакшы көргөн адамыңыздар, эң жакын адам бул сиз. Түшүнүңүздөр, Вот это вот список действий, да? Список действий. Кантип өзүңүздү жакшы көрөсүз. Экинчи, бул письменно напишите деген, өзүңүздөрдүн плюстарыңыздарды, минустарыңыздарды. Буну да жазсаңыздар керек, Анан үчүнчүсү, күнүгө өзүңүздөргө рахмат айтып, өзүңүздөргө мындай благодарность, ыраазычылык билдириңиздер кечинде депчи. Ошону жасасаңыздар керек, Мен апамы деп жаздым. Азаматсыз. Эми ошол нерсени өзүңүздөргө колдонуңуздар. Күнүгө жакшы көрөм деп айтам деп жаздыңызбы? Значит, күнүгө өзүңүздөрдү жакшы көрөм, мен сени сыйлайм, сен менин эң жакын адамымсың деп ошол жазган нерселерди өзүңүздөргө колдонуңуздар. Түшүнүктүү болду, Ооба, жакшы жактарыбызды гана айтышты го дейт. Эми жакшы жактарыңыздарды айтышса, бирок сиз ырыскан өзүңүздүн минустарыңарды болот. Конечно, болот.
минустарыңарды өзүңүздөр билесиздер. Баардыгыбыз билебиз, билбей койбойбуз. Өзүбүз прекрасно билебиз. Кандай ощущение болду кече ушу тапшырмаларды аткарып атканда? Жаман жактарды кантебиз? Жаман жактарды принимать этебиз. Плюстарды бул бизбиз. Ар бир адам плюстардан турат и минустардан турат. Бул бизбиз. Ошону принимать этебиз. Анан ошонун үстүнөн иштегенге аракет кылабыз. Күлкүлүү болду дейт, минус жагым аябай көп дейт. Ошол минус жактарды биринчи өзүбүздү күнөөлөбөстөн, мен ушундай жаманмын да, мен ушундай деп өзүбүздү күнөөлөбөстөн кабыл алышыбыз керек. Мен ошондоймун деп, бирок ошонун үстүнөн иштегенге аракет кылыш керек. Эң биринчи проблема бул өзүбүздүн минустарды кабыл албай, өзүбүзчө мындай жемелеп, самообвинение кылып, кабыл албаганыбыздан да. Ошондуктан кабыл алып биринчиденчи, анан жөн эле кабыл алып койбостон ошонун үстүнөн иштеш керек. Сөзсүз иштеш керек да. Ошондо туура минустарды плюска айландыруу. Себеби дайыма биз өмүр бою өзүбүздү өстүрүп, жакшыртып, минустарыбыздын үстүнөн иштегенге аракет кылып жашайбыз. Ошондо гана өсүү болот да. Түшүнүктүү болду, Баардыгыбызда бар. Ошонун үстүнөн аракет кылыш керек иштегендечи. Туура кабыл алыш керек. Туптуура терс сапаттарды оңдоо. Эмне үчүн ушундай сабактардан окуп атабыз? Себеби өзүбүздү түшүнүш үчүн, өзүбүздү кабыл алуу үчүн, өзүбүздү кандай адамбыз ошону кабыл алып, ошонун үстүнөн иштөө. Минустарыбыз жакпай атпы, бизге мешать этип атабы, биздин жашообузга мешать этип атабы, мамиле түзгөнгө мешать этип атабы? Значит, эмне кылыш керек? Ошонун үстүнөн иштеш керек. Ошонун үстүнөн иштеп, жакшыртып, плюска айландырганга аракет кылыш керек. Адина Султановна минус жазбай койсо, анда өзүңүз билесиз, минустарыңызды ошону өзүңүз билип эле жазып, үстүнөн иштегенде аракет кылыңыздар. Эми мындай да, Гүлчихра, как раз мен көбүнчө честный синдешти, минус жагымды кабыл алдым. Бетке айтканым минус экен дейт. Бетке айтканыңыз минус эмес, просто бул деген ал адамдын кабыл алуусу. Анан бетке айтканда дагы кандай айтасыз? Мындай да, может быть, эмоция менен айтып коесуз. Балким ошол сиздин эмоцияңыз катуу тиет. Азыр бүгүнкү сабак именно ошол эмоция боюнча сабак өтөбүз. Как раз ошол деме болду. Эмоция каяктан келет? Эмоция деген эмне? Эмоция бизге кандай таасирин тийгизет? Ошол жөнүндө бүгүн сабак. Бүгүнкү тема эмоция кайдан келет? Откуда берутся эмоции деген сабак бүгүнчү. Мынакей, биз адам өзү эмоциядан турат. Өзүн оюн, сөзүн башкаларга эмоция менен түшүндүрүп бере алат, түшүндүрөт. Же болбосо өзүнүн ички баягы жан дүйнөсүн
эмоция менен чыгарат, эмоция менен билгизет, баардыгыбыз билебиз. Биз эмоционалдуу адамбыз. Эмоциясы жок адам болбойт. Мына күндүгө биз кандай сөздөрдү угабыз? Мен бүгүн жиним келди, менин бүгүн жиним келип атат. Мен бүгүн аябай сүйүнүп турам. Мен сага таарынып атам. Сен мага сен мени капа кылдың. Же болбосо мен капаланып атам деген мындай сөздөрдү көп угабыз. Значит, бир күндө адам жүздөн ашык эмоцияга дуушар болот да. Эртең менен турганда балким жакшы эмоция менен, анан кийин эле бир сааттан кийин эмоциябыз башка нерсеге айланып кетет. Капаланып кетишибиз мүмкүн, сүйүнүп кетишибиз мүмкүн, кээде ыйлап да калабыз. Ушундай эмоция, биз эмоционалдуу адамбыз да. Бул эмоция каяктан чыгат? Мен ошону кыскача түшүндүрүп берген аракет кылайын. Эмоция бул илгертен баягы первобытный адам болгон деп баардыгыбыз билебиз. Ошодон калыптанып келген, бизде калыптанып келген. Бул эмоция эң первобытный, жаңы жаралган адамдын, мындайча айтканда, ошонун как бы инстинкткен да, баягы сактап сохранять эткенге баягында аракет кылган мындай бир эмоция болгон да. Бул эмоция биздин мээде жаралат дагы. Бул кратковременный. Например, биз жинибиз келгенде прям кандай болот? Бат эле жинибиз келип кетет, бат эле сүйүнүп кетебиз. Бул деген кратковременный явление да. Демекчи, эмоциячы бат мондай прям вспышкадай болупчу, бул биздин ушу мээде жаралат да. Анан бизде сезимдер бар, чувство, сезимдер. Сезимдер бул жүрөктө жаралат дагы. Бул стабильный, акырын монтип жаралып отуруп, бул көпкө созулат да, чем эмоцияга карагандачы. Эмоция прямо мондай вспышка менен, бат эле жинибиз келип кетет, бат эле капа болуп кетебиз, анан жазылып кетебиз. Жинибиз келет дагы таркап кетет, сүйүнөбүз, анан кайрадан баягы кечке эле монтип сүйүнүп жүрө бербейбиз да. Бат сүйүнөбүз, анан кайрадан монтип отуруп калабыз. Это как волнообразный да, монтип турат экен да, биздин эмоциячы. Монтип как бы деме болуп турат да. Баягы вспышкадай болупчу. Көрдүңүздөрбү? Эмоция бул биздин мээде жаралат да. Эми бул баягы мээни, адамдын мээсин до сих пор ученыйлар изилдеп бүтө элек. Ар кандай версиялар бар. Эми ал версияны айтып отуруштагы убакыт керек болот. Просто бул эмоцияны биз түшүнүп алышыбыз керек да. Ошондуктан бул эмоция кайдан келет? Эмоция, мен айтып кеттим, мээде жаралат депчи. Анан бул эмоция бир эле ар адам, мындайча айткандачы, например, эки адам ар түрдүү реакция жасайт да. То есть бул реакция, бул какой-то бир событияга, же бир какой-то мындай ситуацияга биздин реакция, кандай реакция беребиз? Например, эки адамды алайлы. Бир эле ситуацияга бирөө жини келип кетет, да, а бирөө спокойно реагировать этет да, депчи. Туурабы? Бул деген адамдын баягы эмоция кандай эмнеден зависить этет, ошол жөнүндө да сөз болот да. Мен, например, бир мисал менен ошону айтып кетейин сиздерге, түшүндүрүпчү. Бул деген эмоция толкунга окшоп кетет, туп-туура толкунга окшоп кетет. Эми биздин реакция, эмоция бул какой-то бир событияга, ситуацияга биздин реакция да болгонучу. Былтыр ушул
немени эки адамдын реакциясын түшүндүрүп кетейин. Бул менин эле башыман өткөн окуя болгон. Былтыры биз кызым экөөбүз путешествие кылганбыз жайында. Анан Стамбулга келип, Каппадокия барып, анан Стамбулга келип, Стамбулда жүрүп, эс алып, кызым кайрадан Кипрге учуп кетиш керек болчу. Мен кайрадан Кыргызстанга, Бишкекке учушум керек болгон. Экөөбүз аэропортко келдик. Кызым мени самолетко салып жиберди дагы. Өзү калып калды. Мен эртең менен учтум. Кызым кечинде учуш керек болуп калды дагы. Калып калды. Мен учуп келе бердим. Учуп келип кондум. Кызым кечинде учуп мага жазыш керек болчу. Кызым жазбады. Мен переживать эттим, аябай переживать эттим. Эртеси эмне болду десем, мама бардыгы жакшы деп койду да. Анан мен өзүмчө что-то эмне болду деп мынтип ичимде жүрөгүм сезип бир какой-то беспокойство болуп, анан сурап эмне болду десем, кызым Кипрга учуп барыптыр дагы. Анан визасы, ал жакта визасы толук баягы бүтпөй калып, анан кызымды кайрадан Стамбулга кайтарып жиберишиптир. Самолет мененчи кайра келип Стамбулга келип калыптыр да. Кызымды кайра кайтарып киргизбей кайтарып жиберишиптир Стамбулгачы. Мен ошол жерде менин реакциям паника, коркуу сезим, ушундай паниковать эттим, ушундай корктум. Прям ишенесиздерби, учуп эле баргым келди да, эмне болот депчи. Эмне болот деп ушундай жаман болдум. Кызым эчтеке болгон жок. Наоборот, сүйүндү да, мама жакшы болду. Мен ничего страшного, визам бүтөт. Уже 90%, 80% уже бүтүп калыптыр. Бүтөт. Мен за это время наконец-то высплюсь, уктайм, жакшылап уктайм, эс алам. И плюс еще Стамбулду кыдырып, Стамбулду деме кылам депчи. Ошентип кайрадан сүйүнүп жүрөт да. Кайраданчы. Мен бул жерде паниковать этип күнүгө чалам. Эмне болду депчи. Менин кызым мындай эч бир кебелбейт да, Мама, все бардыгы жакшы болот. Мама, не переживайте. Мен тил билем, акчам бар. Достору бир квартира таап, киргизип коюптур. Анан күнүгө бир жактарга алып барып, машина менен еще дагы кыдыртып Стамбулдучу жыргап жүрдү да. Кызым жыргап жүрдү. Мен паниковать этип, пока кызым Кипрга жеткичекти, мен аябай мындай паниковать еттим да. Анан кызым күлүп атпайбы, мама, сиз аябай паникершасыз өзү депчи. Действительно, чындыгында мен паниковать эткенмин да. Кызым мындай деме кылбайт экен да. Мындай билбейм, это же для меня минус болуп атпайбы? А кызым аны плюска айландырды да. Наоборот, мама, мен эс алдым. Мен Стамбулду кыдырып, мен Стамбулдун көп жерлерин көрдүм. Көп нерсени отуруп алып, квартирада жалгыз, көп нерсени ошондо мага аябай жакшы урок болду. Мага көп нерселер осознание болду. Мен ошондо өстүм деп атпайбы, мына быйыл 20 күнгө жаңы жылга барганда да ошол жөнүндө сөз болуп сүйлөштүк. Сүйлөшкөндө кызым отуруп аябай мага айтып берди да, мама, ошондо мен аябай өстүм дейт да. Ушунчалык өсүп, ошондо менде переломный момент болду депчи. Көп нерселерди ошондо түшүндүм деп мага ушундай сонун кылып түшүндүрүп берди да. Көрдүңүздөрбү? Эки адам бир эле ситуацияга кандай реакция кылат, кандай эмоциялар пайда болот адамдачы. Мынакей кызымда сүйүнүү, өзүнчө бир мындай деме болду. Менде страх, паника да. Көрдүңүздөрбү? Ошондуктан бул эмнеден зависит этет? Эмне үчүн эки адам бир эле ситуацияга
эки башка реакция жасады. Эки башка эмоция, ар түрдүү эмоция мындай неме болду да, пайда болду да. Бул деген ар кандай кабыл алуу да. Мен башкача кабыл алдым, кызым башкача кабыл алды да. Мына көрдүңүздөрбү? Бул кабыл алуу ар түрдүү фактордон зависит эткен да. То есть ар түрдүү факторлор ошол биздин кабыл алуубузга бир эле ситуациянын, событияга өзүнчө таасирин тийгизет экен да. Эң биринчи бул жизненный опыт. Биздин тажрыйба жашообузда болгон тажрыйбалар экен да. Себеби биздин башыбыздан ар түрдүү событиялар өткөн, ситуациялар өткөн да. Жакшысы да болгон, жаманы дагы болгон, баардыгыбыз билебиз, түшүнөбүз эмне жөнүндө айтып атканын, неме алганчы. Анан көрдүңүздөрбү? Ушул нерсе дагы бизге мындай таасирин тийгизет экен да. Коркуу сезим деп атпайбы, паника деп атпайбы? Мындай нерсе менде дагы болгон. Ошондуктан мен паниковать этип кеттим да. Себеби менде мындай тил билбей калышың мүмкүн, акчаң жок болуп калышы мүмкүн, сенин жаныңда эч ким жок болуп калышы мүмкүн, жалгыз болуп калышың мүмкүн да. А менин кызым да тил билет, акчасы бар, жанында достору жүрдү да. Көрдүңүздөрбү? Мынакей жизненный опыттагы биздин кабыл алуубузга, эмоциябыз чыкканга ушул эң биринчи фактор бул биздин жашообуздагы тажрыйба экен да. Жизненный опыт дагы влиять этет да. Экинчи окружение. Биздин окружение кандай? Мындай болот да. Окружение билебиз, окружение бизге аябай чоң влияние кылат да, аябай чоң влиять этет да. Кээ бир окружениябыз бар, паникерлор көп да. Анан негативный окружениялар бар да. Мындайча айткандачы, кээ бирлердин окружениясында позитивный көп да. Ошого жараша дагы окружение дагы бизге влиять этет да. Окружениябыз дагычы демеде. Анан кийин үчүнчү фактор ушул эмеге бул биздин уровень образования. Биздин айланабыз таасир берет туура. Биздин уровень образования, то есть биздин мындайча айтканда баягы образованиябызда, то есть биз канчалык түрдө такшалганда. Образование дегенде ойлобоңуздар, бул только мектепте окубаган, университетте окубаган эмес. Бул жерде другое образование. Мына азыр сиздер сабак өтүп атасыздар, канчалык ушундай сабактарды өткөн сайын, канчалык ушундай сабактарды окуган сайын, өткөн сайын сиз кандай болуп өсүп атасыз? Вот азыр мына ушул жерде 66 адам отурат да. Өзүңүздөргө сурой бериңиздер да. Сиздер 10 жыл мурун кандай адам элеңиздер? Азыр ушундай сабактарды окуп отуруп кандай адам болдуңуздар? Вот уровень образования деген бул деген ошол бизди өстүрө турган, бизди оңдой турган, биздин мышленияны, аң сезимди, ойлорубузду оңдой турган сабактар, оңдой турган образование, ошол жөнүндө сөз да. Университетти бир эмес 2 университетти бүткөн, алтын медаль менен бүткөн адамдар да бар. Бирок аларды карасак, кээ бирлер ушундай өсө турган, ушундай бир мотивирующий, психологический сабактарды өтпөгөндөр менен өткөндөрдүн айырмасы дагы бар да. Себеби алар
Бул деген биздин окуган сабактар бул трансформирующий сабактар да, трансформация кыла турган, бизди өстүрө турган, оңдой турган мышлениябызды мышлениябызды оңдой турган, өсө турган сабактар да. Мына 3-чү уровень образования. Баарын туура кабыл алып жатам дейт. Эң сонун асман менен жерде өзгөрүү болот бул окуулардан. Эң сонун. И 4-чүсү физическое состояние. То есть физикалык состояние да. Бул дагы мына 3 күн, бүгүн уже 4-чү күн экен, 3 күндөн бери баягы мындай айтканда физическое состояниебиз кандай, физикалык деме боюнча сүйлөп атабыз. Бул дагы биздин физическое состояние да бизге аябай чоң таасир берет да, биздин ой жүгүртүүбүзгө, особенно биздин эмоциябызга дагы аябай таасирин берет да. Например, ачка адамдын тамак жегиси келип, ачка сусап турган адамдын состояниясы кандай, эмоциясы кандай, бат жини келип кетет. Бат эле жини келип кетет да, көп нерсени уккусу да келбейт, түшүнгүсү да келбейт. Мисалы, чарчаган адамдын эмоциясы кандай, уккусу да келбейт, түшүнгүсү да келбейт. Или уйкудан калган адамдын эмоциясы кандай болот, тоже эчтеке уккусу келбейт, түшүнгүсү да келбейт. Көрдүңүздөрбү? Физикалык состояние бизде аябай чоң таасирин тийгизет да, эмоциябызга таасирин тийгизет. Ошондуктан физикалык состояние, базовые потребности деп айтып кетпедимби? Базовые потребности да, особенно мына тамак, оор тамак жеп алганда, өтө көп тамак жеп, оор тамак жеп алганда дагы эмне болот? Биздин эмоция кандай болот? Эмоция тоже мындай подавленное состояние, мындай эчтекени уккуң келбейт, башыңды дагы ооруткуң келбейт да, эчтеке кабыл албайсың, уйкуң келет. Окугуң да келбейт, эч бир жаңы информация да кирбейт, талыкшып уйкуң келет да. Ошондуктан оор тамак жеген, особенно жатаарда оор тамак жебеш керек. Жеңил тамак жеп, анан кийин айтып кеттим го, уйку, надо высыпаться. Уйкуну дагы иреттеп, жакшы спорт. Вот канчалык биз движениеда болуп, канчалык мындай спорт менен заниматься этип движениеда болсок, ошончолук биздин физическое состояние аябай жакшы болот дагы, мээбиз дагы жакшы иштейт да, аябай жакшы иштейт мээбизчи. Ошондуктан физикалык мындай состояние, көнүгүүлөрдү жасап туруш керек, спорт менен заниматься этиш керек да. Мынакей физическое состояние да. Анан дагы бир айтып кете турган, бул бизге аябай көп мындай таасирин тийгизген бул новости, жаңылыктар. Мына СМИ, телевизор, газета, соц тармактар аябай чоң таасирин тийгизет да. Физикалык абал. Чоң таасирин тийгизет да. Азыр новости, TikTok, Facebook'a кирсең эле согуш жөнүндө, катастрофалар жөнүндө, ушулар жөнүндө аябай көп неме болгон да. Кече күнү жер термелде кандай паника болду, кандай паника болду. Мен вообще эчтекени сезбепмин да. Башка адамдар аябай мындай неме болуптур да. Тоже паническое состояние болду, аябай неме болду да. Бул дагы баягы мен кийин окуп алып, өзүмчө мындай неме болду да, өзүнчө бир коркуу сезим пайда болду да мендечи. Эми мына ошол соц тармактардан, жаңылыктардан окуп алыпчы, көрдүңүздөрбү? Ушул соц немелер дагы, жаңылыктар дагы мындай көп нерселерди бизге таасирин тийгизет да. Именно
именно паника менен страх, корку сезимди пайда кыла турган бул жаңылыктар да аябай катуу таасирин тийгизет бизгечи. Анан кийин бул кийинки кайсы фактор бул установки и убеждения. Установки и убеждения. Кандай бизде убеждениялар бар. Кыргызча билгендер которуп койсоңуздар. Установки и убеждения. Бизде кандай установкалар бар, убеждениялар бар. Бул кичине чагыбыздан баштап бизде бир мындай убеждениялар бар, калыптанып калат да. Анан ошол дагы аябай ушундай бир ситуациялар болгондо неме болот да, таасирин тийгизет да, деме болчу. Анан тоже мурдагы жылы болду. Мурдагы жылы дагы ошол эски азыр айтып атып мындай эсиме түшүп кетти. Ал демеде Лазакатечи дагы бар. Кызым менен мурдагы жылы биз Ташкентке бардык. Ишеништер, убеждение, ишеништер экен. Орноп калган. Так. Орноп калган. Адаттар дейт. Кызым менен Ташкентке барып, Ташкент эми Өзбекстанды көрүп келели. А мен иштейм. Кызым дагы мен менен барып, как раз келди эле. Барып ойноп келебиз деп Ташкентке бардык. Анан ал жерде Ташкентке биз Бишкектен бардык. Бишкектен барып кызым менен автобус менен бардык. Автобус менен барып автовокзалда эми Ташкентке барсаңыздар көбүңүздөр билесиздер, автовокзалга алып барат. Автовокзалдан такси менен анан кийин квартирага барышыбыз керек болгон. Бизди Лазакатежи күтүп аткан квартирада. Кызым менен таксиге отурабыз дагы. Таксист да аябай жакшы адам экен, аябай сонун адам экен. Биз биринчи жолу Ташкентке келип атабыз. Кызым биринчи жолу келип атам. Еще да алдыга отуруп алган, алдыңкы сиденияга келип атам деп мындай сүйлөшүп калсак, таксист да аябай жакшы адам экен, ушунчалык сонун адам экен. Деме деп атпайбы? Анда мен сиздерди квартирага алып баргычакты ночной Ташкентти биз саат 4-төбү ушундайда бардык. Ночной Ташкентти сиздерге көргөзө кетейин деп бизди мындай Ташкенттеги главный бир мындай жакшы сонун кооз жерлерди айландырып өтөм мен сиздерге көргөзүп, мондой жерлерди кийин көрүңүздөр деп бизге ушинтип калды да. Анан макул деп бизди айланып мындай бул жер бул деп өзүнчө бизге гид болуп берди да. Аябай сонун болду. Ошентип жүрүп анан кийин Ташкентте багы деме бар, сонун жер бар, Magic деген балдарды баягындай как бы Уолт Диснейге окшогон ушундай сонун кооз жер бар экен. Ошол жерден жанынан өттүк дагы токтотуп чекеге токтотуп, жолдун боюна токтотуп, келгиле мен силерге сүрөткө тартып коюн, жактыбы дегенден макул деп түштүк. Мен колумда кичинекей сумкам бар эле, ошол сумкамды алып машинага таштап койбостон колума алып, анан ушул бордюр турган экен, ошол жерге коюп анан сүрөткө түшөм дагы. Кайрадан сүрөткө түшүп бүткөндөн кийин машинага отурабыз да, баягы сумкамды калтырып кетип калабыз да. Мен албай унутуп калам. Ал сумкамда кызымдын экөөбүздүн тең документтерибиз, паспорттарыбыз, акчаларыбыз, бардык нерсе ошол жерде да. Эми болгон нерсебиз, керектүү нерсе ошол жерде болгон, самый необходимый ошол жерде болгон. Кетип калабыз дагы, еще дагы бала бизди айландырат. Ташкенттен көп, дагы андан кийин көп жерлерге алып барат дагы. Анан бизди квартирага алып барат. Квартирага алып барып мен акча төлөйүн десем эле, сумкам жок да. Анан ошондо эсиме түшүп атпайбы? Ошондо эсиме түштү. Сумкамды албай калтырып койгонумдучу. Мен паниковать эттим.
все болду, эми паспортты жоготтук деп паниковать этип, кызым спокойно, да, эч бир паниковать этпей, мама, все будет хорошо деп унчукпай, наоборот, мени поддержка кылып, монтип неме кылып бардык. Байкуш баягы таксист переживать этип ушундай со скоростью айдап барды. Демегечи барсак, баягы менин сумкам турат жакшынакай болуп ушул жолдун чекесинде. Болсом ал жолдун эле чекеси четинде турган канча машиналар өтүп атат да. Биз где-то бир саатка жакын бардык да. Барып алып, анан ошол жерден кызым айтып атпайбы, мама, мен ичимде могу жакта турган депчи, что это табабыз депчи, мындай бир какой-то немем, интуициям подсказывала дейт, что сумканы все равно табабыз деген менде бир ишенич болду депчи. Көрдүңүздөрбү? Себеби мынакей ишеничтер да. Мен жашоомдо көп нерселерди жоготком да. Көп нерселерди аябай кичинекейимден баштап эле дайыма эле бир нерселерди жогото берет элем да. Көп нерселерди жогото берет элем. Анан, видимо, вот это вот менде ишенич болуп калганбы, мындай орноп калган да, ошол ишениччи. Көп нерсе жоготом депчи. Анын үстүнө мен ата-энем дагы билет, бир нерсе болуп, бул ушундай көп ушинтип эле жоготуп жүрө берет депчи. Ошол ишенич менде могу жакта калып калган да. Вот менин страх, паника ушул жактан чыгат экен да. Көрдүңүздөрбү кандай эмоция. Кызымда андай эч нерсе болгон эмес да. Ошондуктан ишенич бул мындай да, ишеничтер ошондой да, кандай калыптанып калат да. Мынакей баягы установки и убеждения да, вот кичинекей чагыбызда калыптанып калган ишеничтер дагы, баягы демелер ошол дагы влиять этип коет да биздин демегечи, эмоцияларга. Көрдүңүздөрбү? Эки адам на одну бир ситуацияга кандай реакция жасап, кандай эмоция болду. Көрдүңүздөрбү? Анан кызым дагы айтып атпайбы, ну чё, мама депчи, зачем паника? Мен айттым да, эмне сен вообще прям эчтеке болгон жоксуңбу десем, мама, эми реально нужно смотреть дейт да. Мама, даже если биз жоготсок, ну и что депчи, ну и что, посольствого барат элек, посольство бизге бир деме жазып берет эле, анан кийин акча салышат эле, анан кийин акчаны алып үйгө барып, анан кийин паспорт жасайт элек деп атпайбы, деме кылыпчы, мени успокаивать этипчи. Мама депчи, действительно, вот это вот деме дагы, баягы установкалар, убеждения да. Мен дагы, көрдүңүзбү деп атпайбы, мама, сиз дайыма эле баягы переживать эте бересиз депчи. Действительно, мен көп переживать этем да. Вот менин минусум ошол. Переживать этип, постоянно чалып бирдеме кызым албай калса, например, күтөм, кызым окуп жүргөндө да чалам. Кызым эгер албай калса, например, күтөм, 2 саат, 3 саат күтөм. Анан кызым 2 саат, 3 саатты албай калса, болду. Мен досторуна чалып чыгат элем да. Досторуна чалып чыгам. Анан бир эжекеси бар ал жерде, мындай таанышып, сиңди болуп калган. Ага чалам, анын жолдошуна чалам, ушинтип чалып чыгам да. Чалып чото албай атат. Эмне болду эле депчи. Анан эле кызым чыгат, мама, мен көчөдө болчумун, мама, мен лекцияда болчумун, или там беззвучныйда болуп калды депчи. Мен ушундай, мама, сиз паникершасыз деп калат да. Анан күлө берет, если мен албай калсам да эме болосуз депчи. Анан мен дагы кээде ошо былтыры демеде барганда, Кипрда жүргөндө дагы баягы албай калам, же болбосо мындай связь жок жерде жүрүп калам. Анан кызым дагы деме кылат, переживать этип, мама, вы где, эмне кылып жүрөсүз, эмне албайсыз деп калат. Анан кийин мен
связь жок болуп калды, көрдүңбү мен кандай переживать этем деп мен да тамашалап калам да. Кызымачы көрдүңүз ушундай да, вот бир эле ситуацияга эки адамдын кандай мындай немеси чыгат да, эмоциясы чыгат, реакция, кабыл алуусу и реакция кандай болот да. Эми кандай адамдын кандай эмоциялары бар. Адамда эки түрдүү эмоция бар да, эки түрдүү. Биринчи эмоция бул мотивирующий эмоция деп коет. Бул мотивирующий эмоция именно мындай да, мотивирующий эмоция к действию дейт да. Кыймыл аракетке мотивировать эткен эмоциялар бар да. Бул биринчи, орусча эле айтып кетейин, түшүнөсүздөр, радость, мындай сүйүнүү, удовольствие, сүйүү, забота, анан кийин вера, ишеним, гнев, мындай жинденүү дагы мотивировать этет экен да. Кыймыл аракетке мотивировать эткен эмоцияга кирет экен. Баягы жинденүү да, гнев, ярость. Вот прям каттуу жинденип, ярость, прям ушундай каттуу жинденген дагы айтып калабыз го, мен ушундай каттуу жиним келип, жинденип туруп жасап жибердим депчи. Это ярость да. Анан кийин вдохновение, эйфория, увлечение. Вот ушулар кыймыл аракетке мотивировать эткен эмоцияларга кирет да. Түшүнүктүү болду да, түшүндүңүздөр. Анан экинчи эмоциялар бул избегание опасностей, тормозящие дейт. То есть бизди сактай турган, бизди мындай кандай десем, коркунучтардан сактай турган эмоциялар экен да. Айтып атпаймынбы, бизде бул инстинкт да, ол первобытный немеден калыптанып келген эмоциялар да. Избегание опасностей, тормозящие эмоции дейт да. Бул грусть, капалануу, печаль, уныние, апатия дейт, усталость, чарчоо, осторожность, осторожность, когда биз мынтип осторожничать этип, анан страх, коркуу сезим, паника, анан дагы эмоциональный шок. Эмоциональный шок ушул бизди коркунучтан сактай турган, мындай бир осторожничать эткен, тормозить эткен эмоциялар экен да. Мынакей көрдүңүздөрбү, биздин эмоция экиге бөлүнөт да. Вот побуждает к действию и бизди тормозить этип, коркунучтардан сактай турган ушундай эмоция да, эмоциялар болот да. Эми түшүнүктүү болду, эми кантип бар да, кээ бир мындайча деме болгондо, кээде биздин эмоциялар бизге зыян тийгизет да. Мындайча айтканда, бизди кээ бир ситуацияларда биз мындай каттуу эмоциябызды мындай зашкаливать этип калат да. Анан эмоциябыз менен катуу сүйлөп алабыз, бирөөлөрдү капа кылып алабыз, бирөөлөр бизди капа кылып коет да, эмоциябызды баягындай контролировать эте албай калабыз. Биз деген эмоциябыз менен монтип неме болуп алабыз да. Же болбосо эмоциональный график деп дагы сабак өткөнбүз, билесиздерби? Эмоциябыз түшүп кетет, монтип ылдый, кээде эмоциябыз көтөрүлөт, анан түшөт, ошондой скакать этет да. Вот ошондо биз эмоцияны кантип контролдой алабыз да. Өзү эмоцияны биз контролдой албайбыз. Бирок ошол эмоцияны bizde болгон эмоцияны, бирөөнүн эмоциясын туура
түшүнгөнгө аракет кылсак болот да. Например, кээ бир адамдар эмоция менен сүйлөп коет дагы бизди капа кылып алат. Ошондо да туура түшүнгөнгө аракет кылыш керек да. Кээ бир адамдар эмоциональный баягы ойлонбостон ошондой жини менен же капа болуп атса катуу сүйлөп алат да. Вот ошол эмоцияны туура кабыл алганды, түшүнгөндү аракет кылабыз да. Эң биринчи кантип контролдойбуз деп айтсам болот да. Кантип эң биринчи суроо бериш керек да. Суроо бериш керек. Какая это эмоция? Бул кандай эмоция деген суроо бериш керек да. Айтат, сперва нужно определить бул эмоциянычы. То есть эмоцияны определить, выслушать дейт. Убакыт бериш керек да. Провести с ним время дейт. И отпустить. Например, сиздер бир нерсеге каттуу жинденип атасыз да, гнев. Каттуу бир жинденип атасыздар да. Ошондо өзүңүздөргө суроо бериңиздер. Эмне үчүн мен жинденип атам? Эмне болду? Депчи. Ушундай суроо бергенде, баягы реакция жүрүп атат да, ичибиздечи. Могу жакта реакция жүрүп атат. Мээде деп атпаймынбы? Мээде кабыл пайда болот депчи. Мээде реакция жүрүп атат да. Реакция жүрүп аткан. Сиздер суроо бергенде, баягы реакция басандайт. Дагы эмне болот? Реакция жүрүп атканда эмне болот? Жинденип, реакция басандаганда сиз дагы басандайсыз. Жиниңиз келип прям монтип өзүңүзгө батпай айтканда өзүңүзгө келе баштайсыз. Ошондо сиз выслушать деп атпайбы? Угуңуз депчи, уга баштайсыз. Через какое-то время, эгер сиздин каттуу жиниңиз келип аткан болсо, через какое-то время сизде мондай бирдеме келет да. Анчалык деле жиним келе турган нерсе эмес экен го дегенчи. Көрдүңүздөрбү? Вот ошондо баягы бир какой-то демелер келе баштайт да. Отпускать этесиз да. Или экинчи мындай суроо бериш керек да. Дагы башталды менде. Эгер сиздер бат эле, кээ бир адамдар бар го, бат эле жини келип кетет да. Бат прям монтип вспышка болуп, каттуу монтип жини келип кеткен. Ошону дагы бир мындай, ошол адамдарга мен совет берет элем. Мындай в шутку айландырганы. Дагы башталды да менде. Жиним келе баштады. Давай, эмне болуп кетти эми деген бир мондай бир деме бериш керек экен да. Кандай десем, сөздөрдү чыгарып алыш керек экен да. Или обида, тарынчак адамдар. Обида дагы эмоция да. Тарынчак адамдар бар. Бирдеме болсо эле тарына беришет да. Мен дагы ошондой болчумун. Мындай бирдеме сөз жакпай калса, или мен мындай жаман көзү менен карап койсо да тарына берчүмүн да өзүмчөчү. Мен дагы тарынчак болчумун. Ушу тарынчак адамдарга айткым келет да. Эмне кантип кабыл алыш керек өзүбүздүн тарынчагыбызды, эмоциябыздычы. Мындай. Привет, моя обида, да? Кандайсың? Менин тарынычым. Дагы тарына баштадыңбы? Эмне болуп кетти? Кимге тарындың? Депчи. Деп ушинтип бир мындай кандай десем, в шутку деме кылыпчы, обращать этипчи, ошентип коюш керек да. Дегенде вот действительно становится легче да. Или күлкүң келе баштайт да. Өзүңчө күлкүң келе баштайт дагы. Ошол болуп аткан ситуация, обстановка өзүнчө разряжаться этип, ошондой эле прям актуальный, ошондой эле прям мондой болбойт да сиздергечи. Деме болупчу. Например, привет, дорогая обида. Башталдыбы? На кого на этот раз обижаемся?
депчи, ошондой бир мындай шутка обращать этип неме кылып коюш керек да. Экинчи почему эта эмоция появилась, суроо бериш керек. Эмне үчүн бул эмоция пайда болду депчи. Эмне үчүн, неге бул эмоция пайда болду? Эмне үчүн мен жинденип атам? Эмне үчүн мен таарынып атам? Эмне үчүн менде мындай кандай десем, усталость, апатия, эмне үчүн мен ыйлап атам деген бир мындай суроо бериш керек да. Себеби ар бир эмоция, ар бир бизде пайда болгон эмоциянын өзүнүн смыслы бар экен да, мааниси бар экен. Мындайча айтканда, ар бир мааниси бар экен. Или мааниси болот экен да, ошондо биз өзүбүздү түшүнөт экенбиз да, эмне үчүн бул эмоция пайда болду депчи. Анан үчүнчүсү бул байкаш керек экен. Ошол эмоция пайда болуп атканда биздин тело кандай реакция берет? Эмне үчүн физиология депчи, физикалык состояние деп айтабыз да. Себеби напрямую связано да. Биз целый бир организмбиз. Эмоция биздин мээбизде пайда болот деп атпаймынбы? Ошол пайда болгондо ошол демеги биздин тело дагы реакция берет да. Реакция берет. Например, жүрөк дүкүлдөйт, мындай коркуу сезим болгондо жүрөк дүкүлдөйт, мындай мээбизде кандар прям монтип пульсация болуп кетет, же болбосо мындай калтырап кетебиз да. Ушундай бир реакция болот да биздин телодончу. Вот ошондо биз эмне кылабыз? Самый главный неме отуруп глубокий вдох и выдох. Вот глубокий вдох и выдох, анан кийин жүрөктү монтип кармап, вот неосознанно жасайбыз, ошонучу. Монтип тебе, же болбосо мээбизде неме болуп атканда мынтебиз. Вот это вот неме да, это тоже успокаивает. Себеби биз телобуз реакция жасайт да, реагировать этет да. Вот ушундай немелерди жасап койсок, вот эмне кылат? Взаимосвязанный дебедимби? Баягы биздин телобуз кайрадан обратка берет мээбизгечи. Обратка берип кайрадан успокоение болот да. Өзүбүздү ушинтип успокаивать этсек болот да, чтобы потом жинденип, еще больше, еще хуже жасап албаш үчүнчү мындай глубокий вдох, выдох кылып, же болбосо мындай эми айтат да, эмоцияны эч качан катпаш керек. Эч качан катып баспаш керек. Эмоция жиндендикпи? Жиндениш керек. Ыйлагыбыз келип атабы? Ыйлап алыш керек. Таарынып атабызбы? Ничего страшного. Мен таарынган жокмун, мен эчтеке болгон жокмун дебестен, катпастан, аны подавлять этпеш керек. Самый главный подавлять этпеш керек. Себеби ал эч жака кетпейт, ал топтоло берет, анан бир күн анан вулкан болуп жарылат да, А бирок ошону кантип проявлять этиш керек, кантип экологично айтып алыш керек, ага өзүнчө тема. Кудай буйруса, ал теманы сонун кылып раскрывать этип беребиз. Ал деген экологичный скандал деп коет да. Кантип баягындай кичинекей бир таарынуудан, же болбосо жинденүүдөн, капа болуудан, мындай чоң, грандиозный бир немеге айлантып албаш керек. Ошо жөнүндө сонун сабак болот в последующем. Аябай кызыктуу. Вот ошону разбирать этебиз да. Көрдүңүздөрбү? Просто проявляйте деп айткым келет да. Баспаңыздар. Прям монтип өзүңүздөр катпаңыздар. Бирөөгө жиниңиздер келип атабы? Бирөө капа кылдыбы? Сөзсүз ошол нерсени проживайте. Мындай деме кылыш, проживайте да, жашагыла да, ошол неме эмоциядачы. Ошол эмоцияда жашагыла. Себеби силер жашаганда ал эмоция кетет да, мындайча айткандачы. Кайра келип отурбайт да. Ошондуктан
баягы барго эмоциональный адамдар прям вау деп монтип деме кылып алат дагы, анан как ни в чем не бывало жүрө берет. А баягы замкнутый ичине салган адамдар эмне болот? Көпкө отпускать эте албайт, кыйнала берет да. Эң жаман ошол нерсечи. Поэтому вот ошондуктан эмне задание дагы жазыңыздар. Задание бул өзүңүздөрдү бүгүн байкаңыздар. Кандай эмоция келди сиздерге? Кандай деген эмоциялар пайда болду бүгүн? Ошону кечинде жазып чыгасыздар. Бүгүн сүйүндүңүздөр, капа болдуңуздар, паниковать еттиңиздер, жиндендиңиздер, дагы кандай бир күндө кандай эмоция сиздерге келди, анан ошол кандай реакция кылдыңыздар, ошол нерсени жазып өзүңүздөргө жазып койуңуздар, анализ жасаңыздар да, кандай реакция кыласыздар, балким сразу ответка бересиздерби, ответка берип атканда дагы кандай эмоция менен ответка бердиңиздер, анан кийин же болбосо ичиңизге салып койдуңуздарбы, как будто ни в чем иштеке болбоду депчи. Ошону бүгүн бир күн кечке мына бүгүн байкаңыздар да, кандай эмоциялар келип кетти, кандай реакция кылдыңыздар. Уже убакыт бүтүп калыптыр. Ушундай задание, как будто вот прям 5 мүнөт эле сүйлөгөндөй болуп калды маңачы. Азыр эми орусчасы болот мындан кийин. Бардыңыздарга көрүшкөнчө, пока-пока, бардыңыздарга ийгилик каалайм. Азыр орусчасы болот. Пока.